Буларды бирден кармап тартты азыр. Үчөөнү бир кармап тартканга унабайт экен. Булар ушул суртай экен. Мынау гүл сары экен. Азыр бир зала. Жаштары кандай, кайсы аттын балдары ошонун? Бул ошол Зидан деген аттын балдары. Жаштары ошол мартка, апрелге барып бир жаш болот да азыр булар. Кулунда. Зидан каяктан келген ат? Кайсы аттан? Зидан Жалал Абадтан келген ат. Жомарт чаап жүргөн, бизде Кочкордо да Жомарт деген палбан бар, укам бар, яш укам. Жүргөн. Сары. Ошо Сары Булакта сары аттар ошолордон деп келген да ошо. Мен да айгырга алгам Зидандычы бир кулунга деп. Жерде Ахмат деген акеман. Ошондон түшкөн да булар. Бээ менен тайдын сезону башталып атат, туугандар. Анда эмесе тектүү кыргыз жылкысынан издегендер чала бересиздер. Ушул тайлар Сары Булактагы сарылардан экен. Жана Кочкор Атада Мунар деген жигитте бир сары ар экен, Сары Булактан барган. Чоң сорундарга алтын кургач таштаган ат экен. Мына ол Жомарт балбан чаап жүргөн экен. Ошол тайдын балдары барпы Чыңгызга келиптир. Маалыматын берели, тектүү тай издегендер көрүңүздөр. Быйылкы кулундар экен. Бою баштары чоң, жакшы экен. Бунун ээсинин дагы сөздөрү бар экен атасы тууралуу, аны дагы кошуп өтөйүн. Барпы дагы Чыңгыз алып келген экен. Баалары 110 миңден кеми бар экен, үчөө. Ушул беркиге ушул түстүү экен булардын атасы. Анда эмесе видеону толук көрүп, тай издеген тааныштарга таратып өтүңүздөр. Ден соолугу, буту, колу баары жакшы дейт. Баалары 110 миң кеми бар. Жемге үйрөтүп койдум дейт, үйрөтүлгөн экен, жем жейт экен. Туяктары, мына арт жактары корс тайлар экен, бирок өтө корс экен. Калган маалыматтарды телефонго калтырайын, чалыңыздар. Жаккан болсо байланышып алсаңыздар болот. Тайлар барпыда экен. Бирден кармап тартты азыр. Үчөөнү бир кармап тартканга унабайт экен. Булар дерзкий экен. Корс экен. Үчүнчүсү ушул, туугандар. Жанакылар менен бир жылдык, бир жаштагы кулун. Бул золотой. Баасын айттым. 110дон кеми бар дейт. Нар. Шериктерин издеп атат чамасы. Ден соолугу баары жакшы экен, бирок бою баштары чоң, жакшы экен. Дарегин айттым, а Барпыда, Жалал Абад областы, Сузак району, Барпы айылы. Туяктары тегерекей бийик, жакшы экен. Төшү, башы мына. Сары Булактагы сарылардан. Курсагы, соору, бээлери дагы жакшы окшойт, тайлары жакшы экен бирок. Мунардын бээлери. Түлөп жазда өзгөрүп кетсе керек булар дагы. Үчөөнүн тең баалары 110 миңден кеми бар экен. Эгер кимде ким кызыккан болсо, дарегин, далилин, сараттын ээсин, баардык маалыматтарын тактап алып берем дейт. Ээсинин видеосу да бар экен айткан. Аны дагы мен сиздерге кошуп өтөйүн. Жаккан болсо чап берейин. Бойлору чоң экен. Буга чейин дагы Чыңгыз жана кара тулпар деп бир тай тартканмын. Булардан бир жаш чоң. Булардын бойлору ошондой эле бар экен. Быйылкы кулундар. Ушул жерде турат экен. Чыңгыз, буларды алып келгениңе канча күн болуп калды? 2 жума, 2 жумадан ашып калды. 20 күнгө жакындап калыптыр да. 20 күнгө жакындап калды. Жеп ичкени жакшы экен. Жеп ичкени өтө кооп экен. Жакшы барды.